Салам алейкум. Жакында менин бир тууган эжем өттү. Мен аны өзүм койдум. Кабырда кепиндин бетин ачпай чык дешти молдолор. Ошолор туурабы? Мен бир тууган үкөсү болом. Эгер күйөөсү болсо, мага мүмкүн эмес дешти. Күйөөсү себептер менен коя албай калды. Башкалар бул туура эмес дейт. Кепинди сөзсүз ачып коюш керек беле? Түшүндүрүп коюңузчу сураныч. Алдын ала рахмат. Кандай гана аял зат өтпөсүн, угуп алыңыз. Анын махрамы ошолор кеп эмеге коюш керек. Көргө. Күйөөсү кое албайт. Өлгөндөн кийин автоматически нике бузулат. Автоматически нике бузулат. Нике жок, бул уже жоочу мурдагыдай болуп калат. Эми күйөөсү койгонго болбойт. Ким коет? Атасы коет. Ким кармайт денесин? Баласы кармайт. Агасы кармайт. Иниси кармайт. Тайкеси кармайт. Небереси кармайт. Кыскасы айтканда, ошол денени коюп атканда, макулбу? Намахрамго ол вообще жакындабасын. Тем более күйөөнү жакындатпай аткандан кийин шариятчы. Ушулар гана. Эгерде таптакыр эч ким жок болуп калса, азыркындай атасы дагы жок, ага иниси да, тайкелери да, балдары, неберелери эч ким жок. Эң жакын төлкө күйөөсү эле болуп калса, ошондо анан зорго уруксат берет. Ошон үчүн мына жердеги айтып аткан, сиз бир тууган үкөсү болосуз, сиз коюшуңуз керек, бул эң туура, күйөөсү койбош керек ал. Так, экинчиси бетин ачпайт. Экинчи эмне кылып айтканы? Бетин ачпайт. Бетин ачпаңыз. Жаназа окулду, бүттү, бунун ахирети башталды. Жаназадан кийин эмне башталды? Ахиреттики уже башталды, сааты, минуты ахиреттики башталды. Мүмкүн ачканда өзүңүз колуп кетишиңиз да мүмкүн болуп калат. Андай кылбаңыз. Ахиреттики башталды. Албетте түйүп коебуз. Билесиздерби? Бияктан түйүп коет, белден түйүп коет, бутун түйүп коет. Түймөлөр мененчи мындай ачылып кетпесин деп. Ошолор чечип коесуз. Түшүнүктүүбү? Түймөктөрдү чечип коет, бети ачылбайт да кайтайын. Бетин ачпайсыз, ошо ойдон бүттү. Жаназа окулдубу? Даже бизде кээде ушундай да болуп калат. Жаназа окуп бүткөндөн кийин бетин ачып коюп менен прощание кылат анан. Коштошолду. Анча-мынча эмне чоңдордо болуп калат да, мен мурда кызмат муфти болуп иштеп жүргөндө ушундайлар болуп калат эле. Ошолорго айтат элем. Мен окугандан кийин уже ачылбаш керек. Ага чейин коштошо алды, ача бер. Ача бер да, коштошо бер, пешенесинен өп, жакшы деп бир көрүп ал, проблема жок. Жаназа окулду, всё. Алдан кийин уже ачылбаш керек. Жаназа акыркы. Ошо окулгандан кийин ошо жабылган бойдон барып коюлуш керек. Убакыт болуп калдыбы? 2 мүнөт азан айтып коюңуз мени. Эркек аял айырмасы жок. Бир гана учурда ачылат, азандан кийин айтып берейин, эстетип коелу. Бир учурда гана ошо жүзүн ачат. Эркектинчи башынын жүзүн ачат. Эгерде бул ажылыкка барып, умрага барып, ихрам байлап, ихрамдан чыкканга чейин көз жума турган болсо. Түшүндүңбү? Ажылык умрада ихрам байлаган чачын ала элек. Чачын алуу менен ихрамдан чыгат да адамчы. Ошого чейин эгерде ажалы келип өтүп кете турган болсо, анда жүзү жабылбайт аныкы. Себеп дегенде жүздү жабуу буга запрет. Мындача айтканда буга тыюу болчу да. Башын жаппайт, жүзүн жаппайт да. Ажылыкка, умрага ихрам байлагандан кийин жаппайт. Ошондой болуп эгерде кайтып кете турган болсо, жүзү ачык бойдон кетет. Кыямат күнү бул лаббайк айтып тирилет. Кыямат күнгө чейин күн ар жылы Алла Таалам ушунун атынан периште дайындап коет, ажылык кылып берет. Алла. Элдер бир ажылык кыла турган болсо, бул кыямат күнгө чейин канча жыл болсо ошончо ажылык кылса алат. Бул соопту пайгамбарыбыз айткан.